Ассалому алейкум. Кечээ вентиляторубуз иштебей калып, Nexia 2. Суубуз ташып, антифриз төгүлүп, кыскасы, каша болду. Меники компьютерге эмес, обычный туташылган болчу могу жерде реле. Если кимдики да ушундай туташкан болсо, эң биринчи предохранитель текшересиңер. Предохранитель текшерип, ал целый болсо, релени аласыңар. Релени алып, башка реле таап көргүлө. Если неме, ток келип атабы, ошону текшересиңер. Плюс келиш керек буякачы. Астын текшересиңер могуну. Если буяка плюс келип атса, башка реле таксаңар, иштейт. Кимде ким ушундай суусу ысып эметсе. Ну, это меники прямой кошулган да, через реле аркылуучу. Бирок силердики мындай да болбошу мүмкүн. Силердики через ЭБУ аркылуу кошулса, анда башкача издейсиңер. Жарым жыл кызмат кылыптыр эски релебиз. Жарым жылдан кийин өлдү да.